спектакль қазақ ел артисті Бекболат Парманов деген режиссер қойды. Бұл белгілі режиссер. Бұл режиссердің бізге берген тапсырмасы дағы аябай жеңіл болған жоқ, ауыр болды әлбетте, қиын болды. Ошол эле мезгилде біздің дағы актер актрисаларыбыз талықпаған эмгек менен бұл жақсы нәрсені жараттық десек жаңылышпаса керек әлбетте. Бұл спектакльді Арсен Саманчиндин айта турган ойу бұл жақта ешқашан жаратылыш менен адам баласынын ортосундагы түбөлүктүү баягы нерсе бар да баягы мүмкүн сүйүүдүр, мүмкүн бири бирине ургоону баягы жаратылыш болгон адам баласынын катыгез мамилесидир. Бирок бул жерде Арсен Саманчин жаратылышка болгон сүйүүсүн берген. Адам баласына ургон ишеничи. О, Кудай. Билип билбей кетирген күнөөлөр үстү кечир Кудай. Кечир. Бул спектакльге бир айдан ашыгыраак убакыт кетти. Бул спектакльди чыгарыш үчүн бир айдан ашыгыраак убакыт. Бир ай убакыт албетте спектакль үчүн өтө кыска убакыт десек болот, бирок аракеттин аркасында, эмгектин аркасында бул нерсени жетиштик десек жаңылбайбыз. Ким кимге тамчыган териштирмей? Жеке өзүм үчүн Арсендин ролун чыгарыш аябай оор болду. Жеңил болгон жок, аябай оор болду. Анткени ар бир роль ар бир актердун жаңы жашоосу десек жаңылбайбыз. Ар бир роль жаңы жашоо. Мен үчүн Арсендин ролун ойноп атып мага кандай десем бир чоң жаңыл киргизсин бул жашоомдочу. Анткени көп нерсени кылым жашап кылым оку деп коеткон. Ар бир кадамың сайын ойлоносуң. Чыгарманы окуганда бир кандайдыр бир жакшы ойлор келди. Мындай айтканда Арсен Саманчиндин ролунун аркасында өзүмө жакшы нерсени ала алдым десем болот.